Молодая Гвардия, Жапарова көчөнүн кесилишинен ай сайын кирешеси бар болгон ушул үй сатылат. Кирешеси, швейный цех жана квартиралар и чоң жашаганга үйү дагы бар экен. Природный газ бар, угловой участок, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй начало Маевкада жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Молодая Гвардия жана Жапарова көчөнүн кесилишинен эле батышты карай жүрсөңүздөр, мынакей, Жапарова экинчи директе үй жайгашкан. Могу жашыл дарбаза Молодая Гвардиядан көрүнүп эле турат, туугандар. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, ушундай чоң жолго жакын цех, квартирант эме кылып иштегендерге да жакшы вариант. Азыркы учурда бул үйүбүздө дагы квартирасы, швейный цехи дагы бар, туугандар. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, дарек Жапаров Үсөнбек, экинчи дарек болуп калат. Молодая Гвардиядан киргенде эле, туугандар, экинчи үй. Участогунун аянты 5,3 соток, туугандар. Чыгыш чек ара мынакей бул жерден башталат, батыш чек арасы тиги кошунанын гаражына чейин. Көчө тарабынан дарбаза, забор и бул тарабынан дагы бийик забору жана ошондой эле участок, угловой участок болуп калат экен. Азыркы учурда негизги дарбаза бул жактан и жана ошондой эле бул жагынан деле дарбаза же калитка кааласаңыздар, коюп алсаңыздар болот, туугандар. А түндүк чек ара болсо бул жака чейин болуп калат, туугандар. Дарбазадан чыксаңыздар эле, мына бул жактан жүргөн толтура автобус, маршруткалар и үч фазалуу электр энергиясы, природный газ, суусу бар экен. И бул участокто, туугандар, чоң үй, швейный цех и квартиралар. Аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзсөм. Бул үйүбүздүн короосу, алды тарабы ушундай чоң навес. Бул тарабына эки үч машинени кенен эле койсоңуздар болчудай көрүнөт. Бул жагында сегиз квартира, туугандар. Ай сайын жакшы кирешеси бар экен. Квартиранын баары толук дейт. И бул жакта узун туурасы 15ке 9,5 болгон чоң үйү и бул жагында швейный цех, туугандар. Алардын баарына видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Андан сырткары дагы сыртта бир кухня, сырткы ажаткана, душтары сыртта, квартиранын өзүнчө. И бул жакта үйүбүз, туугандар. Бул сатылуучу үйүбүздүн кире бериш прихожка, коридору. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Чоң 15ке 9,5 болгон үй, туугандар. Силерге оң тараптан тааныштырып баштайын. Бул жака кирсек, тамактануучу бөлмө жана кухнясы, кухонный мебелдер, газовый котел менен жалпы үй, квартиралар баары жылыйт, туугандар. Вытяжкалар орнотулган, мынакей, раковина орнотулуп, суусу чыгарылган. Андан кийин эми бул жактагы бөлмөлөрдү сиздерге көргөзөйүн. Киргенде ошондой бир бөлмөсү, көрүп тургансыздардай, ремонт. Андан кийин бул жакта дагы бир мындай чоң бөлмө, туугандар. Түштүк тараптан терезе, отоплениянын батареялары. Андан ары сиздерге бул жакты көргөздүк. Азыр эми бул эшиктен кирсек, душ, унитаз, раковина мынакей. Бул жакта бир склад, бул жерде кладовка, туугандар. И бул жагында мондай дагы бир бөлмө жайгашкан, мынакей. Андан ары кызыл китеп, керектүү документтин баары бар экен. Бул жагына карай кирсек, швейный цех. Киргенде ушундай бир бөлмөсү, оң тараптан экен мындай иштеп турган цех. И сол жакта дагы одан чоңураак дагы бир бөлмө склад катары колдонулат экен, туугандар. Бул эшиктен кирсек, отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө. Газовый котел жана көмүр менен жылыткан котел, баардыгы менен жылытат квартираларды дагы, үйдү дагы. И бул жер болсо квартирадагылар идиш аяк жууган ушундай кухнясы экен, туугандар. Кухнядан кийинки эшикке кирсек, бул жакта ушул квартиранттар үчүн жасалган душ, мынакей, раковинасы ички тараптан чыгарылган. Андан ары карай жүрөбүз. Бул жагында сыртка жатканы и бул жагында төрт квартиранын эшиги, ар жагында төрт квартиранын эшиги, ар биринин өз өзүнчө счетчиктери, туугандар. Жана ошондой эле кааласаңыздар, бул жактан деле калитка ачып туруп, заезд кылып койсоңуздар деле болчудай көрүнөт квартираларга өзүнчө. Квартиралардын ички тарабын, туугандар, азыр киши баарында бар болгонуга байланыштуу көргөзө алгам жок, келгенде карап көрсөңүздөр болот. Баасы болсо бул объекттин 110 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0702 49 61 16, 0702 49 61 16. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.